маңыз доору мүшөгө жатпайт. Өткөн мыйсыз адамдар бар, канчама депутаттарыбыз бар. Мыйсыз, сенде мыйсызсың. Бул суроонун жообун билмей аткан. Жүрөктө маңызды мүшөгө жатпайт. Өткөн жүрөгү жок адамдар бар. Пенсияларын алып коюп аткан, квартираларын карттарын алып коюп аткан. Так что дурс жооп тери. Неге тери? Энди аны айтууга ыңгайсызданып, тери дей сал, сол жооп дурс. Алишер мырза, неге тери? Маганда кызык болуп тур бул. Энди калай айтсам экен? Энди тери болмаса тасымызды колубузга ыстап жүрөбүз. Кабат деген ай Олжас мырза, бизге берилген убакытта тамам. Сиз менен бирге оюнубузду келесе аптада жалгастырабыз. Ал курметтүү телекөрөрмендер, бул миллион кимге бир ады бағдарламасы сиздер менен бирге келесе аптада жүздөшкөнчө, кош сау болуңуздар.